Урматтуу достор, мына мен азыр Раццектеги хижинада турам. Жайында 2,5 саатта чыкчу элек, азыр 3 саатта чыктык. Аябай сонун, аба таза, күн ачык, сонун, достор. Достор, сергек жашоо образына чакырам сиздер да, келиңиздер. Аба сонун, баары сонун, баары жакшы. Кадыр досум чапай дебейсиңби, кадыр досум келип, бүгүн досум ээрчип, мен да жөрмөлөп тез эле чыгып алдым, болсо кеч чыкчу элем. Акырын акырын мында секреттерин акырын акырын досум ачып атат. Мен да альпинист кылып акыры отурайт, досум өзүнө кошуп алып. Төрөлгөндөн альпинистсиң да сен. Толук эле, ооба. Жарым альпинист. Эске салып атасың да. Комсомолго немелер чыгып кетти, Казакстандан келген балдар чыгып кетишти. Атайын келет экен Россиядан келип, ушинтип чыгышат. Россиялыктар тынбайт. Тынбайт экен. Мына азыр көрдүк, аялдар, Россияга келген орустар биякта бар экен, төрт бешөө. Тоо маржан дагы жөнөп жүрүшөт. А биз жакын туруп, ушул жерде кичине. Азыр суук болуп келбей калды, биздикилер аябай көп келет. Кээ бир күндөрү воскресенье, дем алыш күнү келсең, бул жерде орун жок, могу жер жайнап калат киши. Жылдан жылга көбөйүп атыптыр да. Ошо силердин аркаңар менен, ошо Илимдин, сенин, Андрей, Азиздин аркаңар менен элдин баары. Пандемияда пандемия таасиринде ташыйт. Ушул жерден тартылганбы? Анда башкача болчу. Анан могу жерде чүк ойнойт, жанагы эме, компас. Бирөө менен чүк ойной берет го, утулуп калып ыйлай берет, чоң эле бала. Анан көчкү көчүп туруп, анан жардырган, боксту жардырышкан. Могу бокстун эмесин салаңдап турган жардырышып, анан взрывчатканы көп коюп алып туруп, могу жерде режиссер жанагы операторлорду кошуп, көчкү мындай чекеси басып калган да. Ошо Кажы-Жашты ушул жерден тарткан. Тарых бар экен да. Элдерге эми эмне деп айтабыз? Биз Кыргызстан керемет жерлерибиз бар, ушу окшогон. Ар жагында Аламедин ушелеси бар. Ал Капчыгайда дагы ушундай эле керемет жерлер бар. Анан бул жердин өзгөчөлүгү, дүйнөдө абдан мындай жерлер аз. Бул Аксай ледниги деп коет, Аксай мөңгүсү. Аксай Капчыгай. Бул жерде мына альпинизмге керектүү болгон баардык 12 маршрут бар да. 1А, 1Бдан баштап 6А, 6Бга чейин. Баягы өзүнүн кыйындыгы боюнча, немеси, статусу боюнча маршруттарга бөлүнгөн. Ушунун баардыгы ушу кичинекей алакандай жерде. А бирок Кыргызстандын мындай жери толтура да. Ошол эле бул мына Байчичекей деп коет, Байчичекейдин артында, аркы өзүңүздөр билгендей баягы Теплый Ключи деген Аламедин Капчыгай бар го, ошол жакта дагы Салы деген ушундай жер бар, керемет жер бар. Ошон үчүн биздин жок дегенде дем алышта келип кетсеңиздер, жанагы азыр шаарыбызда болуп турган абдан кооптуу түтүн, ыштан бир күн бул жерде дем алып кетсеңиздер, организмиңиздер, дениңиздер сак болот деп ишенимдүү айта алам. Рахмат, кадыр досум Андрей менен тааныштым. Спасибо, Андрей. Пожалуйста. Вы люди известные, великие люди, мы гордимся вами. Вот бүгүн силерди ээрчип элем, мен да келип калдым. Жакшы, жакты мага. Айтып койсоңор, ошо артыңардан мен да ушинтип келип турам. Үйрөткүлө ушундай. Баардык күндө эле таза аба, сергек жашоо. Бишкек жата бербей, эс алуу күндөрү келсек, бияктан. Биринчиден ден соолук, экинчиден мындай Кыргызстандагы альпинизмди өнүктүрүш керек. Туризм, альпинизм, бул да туризмдин бир жагы, өндүрүш керек, өстүрүш керек. Рахмат, достор.